Sıdırım jel soqqan jaşıl adırdı arılap eki jağın alaŋdaı qaraган toy echkisi özün etegindegi bulaqtı gözdöy bara jatta. Arı jaqta güngö qaqtanıp bulaq jatat. Bir malda taştan taşqa sekirgen toy tekenin qaranı te alıstan göründü. Çındыгында бул сүрөттөлүш комус көсүнүн коштоосунда комусчунун манжаларына байланган жиптер аркылуу кыймылга келтирилген тактикалардын оюну. Бул өнөрдү аркалап келе жаткандар чандагына. Алардын бири Кыргыз Республикасынын эл артисти Залкар комусчу Нурак Абдрахманов. Тактике деген өнөрчүлүк мунун качан пайда болгондугун эч ким билбейт. Тактике дегенине караганда ошол такылдатып ташта секирип жүргөн кийикти чагылдырып аталарыбыз ошого ылайыктап жасаса керек. Анан мен бала кезде ар бир айылда ал убакта эмгекчилердин өз демилеги кароо конкурсу деген конкурс өткөрүлүп турчу жылда. Ошого катышыш үчүн ар бир айылдан 3-4-төн тактакечилер келер эле. Анан ар кимси ар кандай кылып жасап, бирөө мергенчилердин кийиги болуп атканын жазса, бирөө ушинтип жөн эле тактакени секиртип, бирөө ошентип ар кандай кылып жасап келишчү эле. Анан акыры ошол тактакечилердин баары кайтыш болуп, абышкаларын көз өткөндөн кийин тактакелер отко жагылып кетти болсо керек. Бүгүнкү күнү Кыргызстанда 1-2-3 тактакечи калдыга окшойт. Жогорудагы тактакелер жыгач куурчактар. Алар бышык жана бекем болуш үчүн аны жасоодо арча кайын колдонулат. Каарманыбыз мына бул текелерди өз колу менен жасаган. Мурдагы тактакелерге салыштырмалуу көлөмү чоң болду да. Көлөмү чоңойтуунун себеби чет элдерге чыкканда чоң-чоң залдарда бул алыстан көрүнбөй калат да кичинекей. Текелер, кичинекей жандыктар. Ошон үчүн муну мүмкүн болушунча эми кол менен танап жип менен тарткылап ойногонго байланыштуу муну салмагы дагы комуздун күйүүсүнө мешайт этпегидей тоскоол болбогудай жеңил маанайда болуш керек да. Ошон үчүн муну колго ылайыктап жеңилдигин өлчөп чоңдугун өлчөп мүйүздөрү ыргып кетип элге
күлкі болбағыдай қылып, мүздері ирейсе де сынбағыдай қылып атайын жазадым да. Анан муну чет элдиктер көп баалашат. Өзүбүздө болсо муну баланын оюнчугу деп коёт. Кеминде бир канча миң жыл мурда жаралган тактеке өнөрү бүгүнкү күнү жок болуп кетүү коркунучунда. Кыргыздардын алгачкы коорчак театр атыккан тактеке өнөрүн казак бордошторубуз өздөрүнүн маданиятына сиңирүүгө аракет жасап жатканын айтат каарманыбыз. Бул казактар ортеке деп коюшат экен, бирок аларда ортекеси жок болчу. Мына былтыр өткөн жылдан баштап эле алар тактекеге аракет кылып, анан тактекечилердин конкурсун өткөрөбүз деп $50,000 байга коюп ошентип аракет кылып атышат. Ал эми биздин тактекебизди болсо үйрөн деген аны көңүл бөлүп конкурс уюштуруп антип биткен чөйрө жок. Анан четтиктер чакырганда же болбосо четтиктер келип калганда анан балдарга концерт берип калганда алып чыгып ойноп калам. Бирок ошол көргөндөрдүн баары ыраазы. Чындыгында колдоо бар алтындын баркы жок дегенде чет элдиктердин кызыгуусун жараткан тактеке өнөрүнө анча көп маани бербей келебиз. Эгер ата бабаларыбыз мурастап калтырып кеткен бул өнөрдү аздектеп сактап албасак, башкалар бир заматта менчиктеп алышы турган иш.